Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли баакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер, зоок үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир асаба, бир ата журт, бир ажоо бар бир элде. Анан буну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал: ар адамдын ар башкача дили бар, бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Эй, эрендер, эскертерим силерге: кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге перзентине күйгөндөй. Мен кыргызмын дегенде улутчул деп аттырган, жети атасын санайт деп чама чаркын чак кылган, ойлогонун кылдырбай, ордо шаарын ээлешип, кыргыз тилин сүйлөтпөй, жаактарын жап кылган мезгил өттү. Кел, кандаштар, ойгонолу, урпактарды ойлонолу. Өсөр эл өзүн сыйлайт, өспөс эл жатын сыйлайт деген. Ушуга чейин өзгөнү сыйлап жарабадык, эми өзүбүздү өзүбүз сыйлап, жаман адаттан арылалык, өйдөлөйлүк, бабанын аркын кабыл алып. Сен кыргызсыңбы? Кыргыз болсоң, улуттун улуулугун, келечегин ойло. Тогузу болгун жылдыздын, тойгуну болгун кыргыздын, жетиси болгон жылдыздын, жетиги болгон кыргыздын, учу болгон кылычтын, учкуну болгон кыргыздын, сабы болгон кылычтын, сазы болгон кыргыздын. Бир боор мекениңдин азаттыгы баардыгынан кымбат.